Чикаго, Чикаго. Бүгүн 3-июль 2025-жыл. Мен силерге азыр бүгүн Чайна Таунду көрсөтөйүн деп келдим. Азыр Чайна Таунга. Чайна Таун деген орусча китайский городок болуп калабы? Э? Кыргызча кандай болуп калат? Кытай шаарчасыбы, эмне болуп калат? Иши. Мону карасаңар, бүт кытайча жазуулар мынакей. Көрүнүп атабы? Жерде жалаң эле көбүнчө кытайлар басып жүрөт. Мынакей, могу жерде дубалда кытайча жазылып турат. Чайна Таун Сквер деп аталат негизи бияк. Ошол азыр тетиндей айдап көрөйүн. Американын эгемендүүлүк күнүнө бир күн калды. Эртең буюрса АКШнын эгемендүүлүк күнү болот буюрса. Эртең 4-июль, 1776-жылы эгемендүүлүккө жетишкен булар. Ошондо 1776, 1876, 1976, 200 жыл болдубу? 249 жыл болуптур да ошондо. Ошондон бери булар эркин эл. Окей. О, жакшы машина. Dodge Challenger окшойт. Мындай келет дагы. Муну бир кылып коеюнчу. Мына. Мындай кытай стилиндеги имараттар бар. Чайна Таунда. Баары эле кытайча жазылган жерлер. Ошол момундай эле кытай, бүт эле кытай. Кытайда жүргөндөй эле болосуң. Мен ичине кирген эмесмин могу эмелергечи, имараттардын ичине, бирок сыртынан көп эле айдадым. Клиенттерди таштап, алып, ушул жерде көп жүрдүм да. Азыр мондай айдалычы. Үйлөр дагы мындай кичинекей кичинекей салынган үйлөр да, тыпыйган тыпыйган. Бул качан курулган билбейм, Чайна Таун биякта. Бишкекте, мисалы үчүн, Чайна Таун ачылса кандай болот эле деп ойлоп коем да. Биз, кыргыз эли, даярбызбы? Мисалы үчүн, Америка көп түрдүү улуттарды жакшы көрөт. Улуттар канчалык көп түрдүү болсо, ошончолук бизге жакшы деп ойлошот да. Алардын саясаты ушундай. Diversity деп коет. Жанагы грин картанын дагы аталышы ушундай. Ана кадимкидей эле момунтип соода кылышат бул жерде. Ана. Мунун баары эле кытай. Бизде баягы кытайча жазуу жазылып калса эле каршы чыга беребиз го Кыргызстанда. А биякта бүт эле кытайча. Анан биякта бир кытай аялы өтүп баратат. Кытайбы, балким башка улуттанбы, бирок баары бир да азиатка. Ошол мынакей Чайна кафе дейт. Могу жерде эмне бар экен? Мына Chinese Christian Union Church дейт. Даже чиркөө бар экен. Кытайлар негизи христиан эмес, бирок бар экен. Мына могу жерде Happy Lamb, могуну аябай көп келишет ушул жака. Мына банк бар экен. Pacific Global Bank. Ошол ушундай. Бул бир көчөсү. Азыр айланып келип туруп тиги экинчи көчөсүн көргөзгөнгө аракеттенем. Азыр араң 4 мүнөт болуптур айланып келген. Каяктан айланып келсем, могу жерден айланып келсе болчу да экен да. Оңго айланды. Артында машина жокпу? Анын баары тең эле Кытайда жүргөндөй эле жүрүшөт. Маяктан бир разворот алып көрөйүнчү. Опа деп туруп. Кичине правиланы бузуп койдук. Ну ничего, биякта көп эле эмес. Мына, бул жерде ажыдарды көрдүңөрбү муну? Жерде бир ажыртар турат, ары карап турат, бирок мына бүт эле ажыдар экен. Могу сары ажыдарлар да. Ажыдар деген сөз каяктан келген сөз бизге? Я, менимче, парсча сөз. Түрктөр эждерха дейт, биз ажыдар деп алганбыз да. Кайсы сөз болду экен, билгендер жазып коелучу. Азыр кайра мындан барып туруп, азыр тетиги чоң көчөдөн солго буруп көрөйүн. Эң чоң Чайнатаун Американын каеринде болду экен? Лос Анджелесте уккам мен. Нью Йоркто да бар. Нью Йоркто, кстати, кытайлар аябай көп экен. Мен былтыр барып келдим, бир 3 күн болдум. Куинс деген райондо жашадым 3 күн. Кытайлар аябай көп экен аякта. Анакей, Pui Tak Christian School дейт даже. Impact Center, Chinese Christian Union Church жанагы. Бияка туристтер аябай көп келет. Мына белый лер эле жүрөт, каралар жүрөт биякта. Окей, атайын Уберди өчүрүп койдум, бир аз видео тартып коеюнчу деп. Бул жерде Oriental Tea дейт, One Cow Chinese Restaurant, Cocktails, Chinatown, жанагы дарбаза. Мына могуга аябай кызыгам да, могу имаратты карагылачы, кооз да аябай. Бирок бияктан бир да халал неме көргөн жокмун. Мисалы үчүн, сыртына жазып койгон «халал Chinese food» деген болсо, мен келип жейт элем да. Мисалы үчүн, дунгандар бул мусулман кытайлар да, билесиңер да. Дунгандардын тамагы халал, анткени алар өздөрү мусулман. Анан алар кытайский эле тамакты халал кылып жасашат да. Мынакей, бул эмне экен? Triple Crown. Мен бирок бияктан такыр көргөн жокмун «халал Chinese food» дегенди. Ушул жактанчы болсо, кирип жейт элем. Мына могу, мисалы үчүн, могу имарат аябай эски экен. Кытайдын бир имараттарын, Кытайда жүргөн, Кытайдагы бир салынган шаарларга окшош да. Мына карасаңар, атайын жакшылап салышыптыр да. Чайнатаун. Мына ажыдар, булардын, Кытайдын символу ажыдар да. Мына эки ажыдар турат. Өзүнчө бир жашоо биякта, өзүнчө бир дүйнө. Кытай шаарчасы. Азыр мен маяктан солго кете берейин. Элдер Кытайда эле жүргөндөй болосуң. Мен Кытайга барган эмесмин такыр, бирок мындай байкашымча айтып атам да. Могу жерден азыр солго бурулуп көрөлү. Биякта кадимкидей эме бар экен, өрт өчүргүчтөрдүн станциясы бар экен. Мына буяктагы Кытай, бүт эле Кытай. Азыр силерге бир нерсени көрсөтөйүнчү. Монун арт жагында, мисалы үчүн, бул жерде Джеслин Хотел дейт, чоң эле бир хотел салыштырмалуу. Эми мисалы үчүн, могу Чайнатаунда эң чоң хотел ушул да, хотел, мейманкана. Лао Цэ Чуан, ушуга көп келишет. Мингин, ушуга көп келишет, байкайм да. Могу жерден азыр могулардын артында бир жакшы эме бар да, көчө бар. Ошол жер даана Чайнатаун менимче да, анткени түзүлүшү ушундай жасашкан өздөрүчү. Муну салганда эле ушундай ылайыкташтырып салган окшойт деп ойлоп койдум да. Себеби ичи быкы чыкы аябай, Америкадагыдай эмес. Америкада, мисалы үчүн, кененен кенен жайышат да бирдеме элечи, а булар быкы чыкы. Мына могу Лао Цэ Чуан, билсеңер, ушул. Мына могу кадимкидей Чайнатаун Сквер дейт. Сквер дегени сквер да, орусча сквер бар го. Аянтча болуп калабы? Төрт чарчы аянтча болуп калат ошондо которгондо. То есть төрт бурчтук деген сөз да square деген. Мынакей, жерде кадимкидей эле башка улуттар бар. Мына могу жер ПКЧК да, мына могу жер. Азыр ушул жака артынан даже көчөнүн аты China Place, карайсыңарбы? Бияктан поезд жүрүп атат аякта. Моундай киреличи. Мынакей, могул жерден көп клиентти алдым. Анан могу жер кафенин арт жагы болуп калат, бирок ушул жактан деле кирип атышат, мен байкайм да. Ушул жерде токтотуп коем. Могу кафенин артында немелер, карабайсыңарбы? Анан могу жактан көп киришет. Кадимкидей эле Кытайдагы көчөлөргө окшошуп кетет, кинолордон көргөн боюнча айтып атам да. Болбосо билбейм, мен Кытайга барган эмесмин. Могу жер арты даана эле Кытайда жүргөндөй. Могу жагына, могу жер. Ушул жака бир күнү келбесем, чыгынып туруп, могунун баары тең тыпырайган үйлөр, карайсыңарбы? Ичинде эки бөлмөлүү үйлөр болуш керек көп болгондо, мындан көп деле болбойт биякта. Мына тыпырайган үйлөр. Ушул жер Китайский городоктун району, бүт эле Кытай. Болду, ушул жактан баштагам, кайра ушул жактан бүтүрөйүн. Мынакей, көчөдө кытайлар эле басып жүрөт.